Ассалам алейкум, 313 015 жашы бар, уламыш болгон аты бар. 300 000 кылым болсо да, өчпөй турган заты бар. Ордолуу ошумдан аманбы? Анда эмесе сагынган сиздерге акындар айтат саламды. Улуусу баштай такындыны мен учурашып жатырмын. Сурма көзү келишкен сулуусу баштай такындын сиздерге сунуп мен ырым жатырмын. 2 күндөн бери карай бул жерге жыйылып келдиң, о эл далай. Бул жерде концерт болот тоңондогон. Бирок 30 жылдан бери карай байкасак, мындай концертте болбогон. Далай далайда жылдарда мындай оюнду койбогон. Мына 150 артист бир келип, филармония жамааты, алардын ичинен дагы иргелип, мына келип турат той баарысы. 5 күн концерт болот деп беленденип, шаңданып жаткан экен да шаар ичи. Мына Сулайман тоонун жанында, касиеттүү Оштун да шаарында кечээ күндөн бери карай калың эл келди термелип, вице премьер баш болуп, мына Айтмамат мырза мэр келип, кечеден бери карата колдоп жаткан учуру, ак комуздун кылындай бизди толгоп жаткан доң учуру. Аты күнөө каташтан бери карай артисттердин камдарын карачы ойлоп жаткан доң учуру. Анткени башкап турсак той ушул жер кыйла жылдан до бери карай касиеттүү бул сахна. Ойлонсок, кимдер келип то кетпеген. Ойлосок, ушул да сахнаны нечен залкардын буту тепсеген. Бул жерге келип байкасаң, акын ырын төкпөгөн. Нечендер келип то кеткен жер, ырларын мында төккөн жер. Ушул жер кутман чынында артисттин көбү өскөн жер. Анткени экинчи борбор калаабыз, экинчи борбор калаабыз элден до бери карай. Мына Оштун бүгүн до жеринде, Оштун бүгүн до элинде атайын келип то карачы ырдап баары бул жерде элдин көңүлү той ачылып, ошол жашы менен карысы ушул жерге коюп атырып. Бүгүн апалардын байкасак, Ала Тоодой атылык, эне деген до затылык. Алардын майрамыңар кут болсун, кагылайын доң апалар. Бүгүнкү майрамыңарды куттуктасак той болобу? Атайын бүгүн алдыңда акындар ырдап токуйлу. Анда эмесең, амантай кечке элең айта берсек да болобу? Анткени нечен артисттер турат ар жакта, атагы даңкы жогору. Эмесе биякта турган карачы азамат алың иниңе, инилер, баштай тургандуу кимиңер? Силерге да бердим кезекти, кана бир сайрасын кызыл тилиңе. Ассаламу алейкум даң, ардактуу журтум, аманбы? Кадыры бийик, ар качан кайраттуу журтум, аманбы? Айкөл элдин тукумуң айбаттуу журтум, аманбы? Сөздөрү сайдын ташындай салмактуу журтум, аманбы? Алымбек баатыр шери чыккан, Курманжан апам тең чыккан даткалуу журтум, аманбы? Батасын алган Сулайман баркталуу журтум, аманбы? Анан ак тилеги төгүлгөн ой, бүгүнкү пахталуу журтум, аманбы? Биз да кубантып келдик. Эл ичин ар бир алаканды чапканың, ал бизге ак батаңды беришиң. Ардактуу биздин аталар, ардактуу биздин апалар, ак саамайыңан нур тамып, кубантып жүрө бергиле кутмандуу элде төр ичин. Ооматка толгон төрүндө ордолуу Оштун элисиң, анан так Сулайман орногон, ааламга кеткен атагың ай, Ошум Аллахтын сүйгөн жерисиң. Эй, калкым, кээ бирөө Москва, Лондон, Париж дейт, айлак жакта кыйлаңар иштейт, алар атагы кеткен шаарларда атагын дүйнөң алганда, бирок оомат келет калкым ой, касиеттүү кашымдаң ай, ордолуу гана Ошко барганда. Эй, калкым, ордолуу Ош шаары бар, ооматка толгон багы бар, амантай алдың азамат акындын кебин кабыл ал, эргиген акындарга дем берген силердин эсен болсун жаныңар, так Сулайман тоосундай силердин бийик болсундой багыңар. Анан бүгүн апалардын майрамы ой, ардактуу биздин апалар ой, Ала Тоо менен карыңар. Эй, биз элди кантип тааныйбыз? Эл четинде коргогон баатыры менен тааныйбыз. Кашымда жол болдуң агам отурат, акыны менен тааныйбыз. Ой, жол болду акең акып алгандай, Оштогу филармонияң ортогуң аман жатабы? Аделе байбиче болсо керек да, Жөкө чолпонуң аман жатабы? Ушундай өнөр посторго өстүргөн, өйдөгө баркын жеткирген, ордолууң Ошум аман бол, ооматтуу далай кеп билген, анткенин Ош дегениң кандай жер, ооматка толгон жер бете, ордолууң Оштун жери кесе, айтылып кетсин силерге, акындардын термесе, акындардын өстүргөн, ак калпак кыргыз элдече, анткени көрөңгөсү көөдөндө, төгү бурдай турбайбы, көөң ак калпак элди силердей, көрү бурдай турбайбы, ак батасын силерге, бери бурдай турбайбы, сары майдай балкылдап, эри бурдай турбайбы, жакшылыкка борбордон кели бурдай турбайбы, кагылайын агайын, кадырыңар жан болсун, оозуңардан ар качан шекер болсун, бал болсун, өмүрүңөр ар качан кечкирбеген таң болсун. Мынакей борборун Бишкек шаарынан Кыргызбай агам баштаган, нече өнөр постору тааныган, болбосо Сарыагачкан абада агам абыдан. Бул канчаң акын келсе да, кызыл тилин күрмөлтпөй тебүүчү болот турбайбы? Алтымыш казак бири келет, бирок амантай жеңүүчү болот турбайбы? Алы менен азаматкан эрүүчү болот турбайбы? Бирок акын эле деп жүрсөк, жана сулуулардын сынагында Сарыагачка жеңүүчү болот турбайбы? Эй, кечетен бери карачың ордолуу Оштуң аралап, суктанып жүрүбүз ара качан, мына Сулайман тоого сабалап, көөдөнүңөрдүң агайым мен да көргөнүмө дой канагат. Керемет экен чынында келгенибизген аралап, шаарыңарды карасак, кылдай кыйкым таппадык. Ордолуу Оштун шаарын мынан акындар келдик той мактанып, ошолордун баардыгын мынан ак калпак элген аткарып, Ошолордун баардыгын мына азамат Аалы байкады. Ош деген таза шаар экен деп, борборуң Бишкекке барып айталы. Эй, бул ордодуу Оштун тарыхы чынында жатат каякта? Ал эми Бишкек борборуң алоомат болуп ажакта. Касиеттүү кыргызда жакшылыктың үйрөнбөк, карыдан үлгүң алат да. Кагылайын, агайын, ордолуу Ошко сүйөнүп, ордолуу Ошко келгенде мына ооматтарды тиленип, акындардап келсе деп, мына башчыбыз дагы жиберип, биз да жаадыбыздан силерге жакшылыктарды тиленип, ааламда элдер көп, ааламда талай жерлер көп ой, бирок Ошубуз жашайт түбөлүк. Оозунан сөзү чубурган эки агамды коштоюн, отурган элди тажатып, амансыңарбы дегенди 6 мүнөт созбоюн. Кыска эле саламдашайын да, мооларга кычыткы сүйлөп токтоюн. Экөөсүң айтышат десем мен менен, булар айтышып кетти эл менен. Амантай жатат айтышып Айтмаматтай мер менен. Азамат жатат айтышып Жолболдудай шер менен. Чолпонум кандай жүрөт деп классташыңдай сурайсың, аны качан көрдү элең? Улууларга тийишкен ката десең болбойбу, Жолболду дебей кичинең ата десең болбойбу, чолпонум деп ырдабай апа десең болбойбу. Кайра кайра кайрылып чолпонум деп ырдадың, эскирип калган жүрөктүн жарасын кайра тырмадың. Ой, Амантай болсо кеп айтат, улуусу менмин деп айтат, сулуусу менмин деп айтат, биринчи баштап башында туруучу менмин деп айтат, көргөн көзгөң эң эле жылуусу менмин деп айтат. Ырас, биринчи баштайт башынан, эки көзү торпоктукундай бакыракай, өзү болсо татынакай Амантай акын улуу сулуусу. Ар жагында кошулуп катар бирген отуруп азамат болсо улуусу. А мен артынан чыгып булардын артынан сууну куюучу. Ой, айланайын калайык, эң арт ырдап жатамын, кечирим сурайм баарыңан. Айта турган сөздөрдүн баарын экөөсүң айтып таштады, кайра эле кайталап ырдап на кылам? Ушинтип мен да ушулардан биринчи саламдашуу кандай болду экен деп аябай эңсеп сагынам. Бирок дайыма аркасын дырдап жүрөмүн ушундай дедовщинанын айынан. Аркасынан кубалайм, бирок ал күчүм жок, жетким жок. Дайым элең артында төгөмүн, сөз түгөнүп калганда жамактап минтип төккүм жок. Бүгүн кечке чайга чакырган досторумдан чайга кошуп бирдеке берип койгула десем, кыла турган эч ким жок. Антсе дагы айтайын, армияга өзгөчө жапжаш балдар барчу эле. Майланган капкара өтүктү стариктер алчу эле. Өңөчүп кеткен өтүктөр мендей духтарда калчу эле. Бул айтканыма эл күбө, Ким старый, ким молодой, өтүгүбүздөн көргүлө. Антсе дагы айтайын, Амантайдын чапаны карап турсам, кудум эле тетиги Тилеке баатырдай. Азаматтын чапаны Алымбек даткан асылдай. Эптеп септеп меники бай манаптарды мактаган чала сабат акындай. Ошон үчүн жүрүшөт булар мени бир сахнага батырбай. Антсе да ээрчип жүрөмүн, артынан ээрчип экөөнү кадырлаймын, сүйөмүн. Анткени 5 миллион элдин ичинен тандалып калган акындар деп булардын кадырын баркын билемин. Калайык айта кетейин, жанагы 1,5 миллиард кытайдан бир дагы төкмө чыга элек. Төбөлдөр чыккан орустун төкмөсүн эч ким уга элек. Булардай болгон акынды дүйнөдө эч ким туа элек. Башканын рептери оозун жабышты, биздин акындар оозун жыя элек. Демек, бул өнөрдү карасам, кыргызда гана бар экен. Таланттууларды баалаган кыргыздар улуу жан экен. Өнөрдү сүйгөн кыргыздын баарынын болсун жан эсен. Жашы менен кошулуп, карыным болсун жан эсен. Кара торуң аралаш, сарыным болсун жан эсен. Силерге келип ырдаган, эринип карап турбаган, эки акынга кошулуп алыным болсун жан эсен. Ой, айланайын, браттар. Нар жактан айтайын десем бир сөз бар, бирок аны айтсам эле уят бар. Калайык элген айтайын, филармониянын башына Кыргызбай байке келгени, мобундай петличкаң алып бергени. Бу дагы Осмоновдун эмгеги. Баягыга окшоп бир жерде бир микрофонго байланбай, бир стойканын айланбай эркин ырдап калганбыз. Анткени биз ушундай эгемен эркин балдарбыз. Кааласам оң жакка, кааласам сол жакка басып алып ырдаймын. Керек болсоң, экөөнү кароолчу кылып кайтартып берге жатып алып ырдаймын. Керек болсо, чертпей комузду жөн эле сүйлөп алып ырдаймын. Кааласам, кара жоргону бийлеп алып ырдаймын. А булар эски кишилер экөөсү бир орундан жылышпайт. Мына бар мүмкүнчүлүк дегенге дээк аракет кылышпайт. Анан ушинтип турса какталып, тияктан режиссер кантип урушпайт. Дагы бир нерсени айтайын. Мен бу петличканы айтып жаткан себебим, божурап баарын ырдаган бу кандай бала дебегин. Келген элдерде кеп жатат, кээ бири сана жеп жатат, микрофону жок ырдасак акындардыкы фонограмма окшойт экен деп жатат. Мен ошону ачыктап ырдап жатамын. Албетте, агайын тууган калкымдын көңүлүн ырдаптың ачамын. Эки агам бүттүң ырдап, мен эмнеге шашамын? Дагы 20 мүнөт өттү, дагы 40 мүнөт кыйналбай кыйкырсам деп жатамын. Ой, келген эл, Азамат азыр кеп айтты. Энелердин майрамы куттуктайбыз деп айтты. Ырас, майрамында толкундап концертке келсе энелер, уят болуп калбайбың айтпай койсом мен эгер. Энелердин эстебес, бу кандай эси жок бала дебеңер. Апа деген апа экен, алтын деп айтсам жаңылам, алтын бир буюм зат экен. Алтындан артык негизиң айдай болгон апа экен. Күмүш деп айтсам, жаңылам, күмүш бул буюм, зат экен. Күмүштөн артык негизи күндөй болгон апа экен. Апалардын жүрөгү балдар үчүн таза экен, апалардын тилеги балдар үчүн бата экен. Дүйнөдө бир да баланын энеси оорубаса экен. Айланайын, энелер, баарыңар узак жашечен. Кече пайгамбарыбыз Мухаммед хадисте минтип кеп айткан, билесиңер эмнени айткан? Бейиш деген эненин таманында деп айткан. Энеңерге эң жакшы карагыла деп айткан. Эне сыйлоо жагынан жазылгыла жаннаттын барагына деп айткан. Отургандарды карасак, көйнөкчөн элең отуруп ысып кеттик дегенсип минтип атат. Тиякта кабат тебетей чапан менен ысыган жокпуз биякта, а силер ысып кеттик десеңер, ордолуу калкым, уятта. Акын деген ушу экен: «Что вижу и то пою», көргөнүн айтып турат да. Эми бакылдабай кечке элең, уруксаатты берсеңер, ушуну менен жылат да. Анткени бизден да башка ырдоочуң артисттер море тиякта. Алар дагы ырдасын, аларды калкым тыңдасын, алакан чаап жыргасын. Анткени өнөрлүүлөрдүн баары бар, 6 күн ырдай берсе да, чарчабай турган жагы бар. Ар бир айткан сөзүндө шекери бардой балы бар. Алар да келип ырдасын, агайын тууган кабыл ал. Ак бата болсун биз үчүн ай, эгерден арзыса, колду чабыңар.